Туугандар, ассалому алейкум. Күнгө 24-июль 2023-жыл, сиздер менен Барпы KG YouTube каналы. Сиздерге бүгүн Жалал Абад облусу, Барпы айылдык карашты Комсомол айылынан беш баш соолук койлор тууралуу маалымат бере кетсек, маалыматты аягына угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Достор, булар местный гисар соолук койлор, жоон жолпу келген. Өзүңүздөр көрүп жатсаңыздар керек, өтө жакшы, жүндөрү таза, каштан жана кара цветте. Булардын жаштары 4 тиш, 6 тиш арасында, бир гана 8 тиш бар экен. Эгерде бул соолуктар жаккан болсо, келип жеринен соодалашып сатып алыңыздар. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп берет экен. Бул жак Өзбекстан, Казакстанга дагы доставка жолдору бар экен. Баалары 25 миңден сурап жатат экен, аз маз кеми бар дейт. Машина жакшы соолук койлор. Эгерде бул соолуктар жаккан болсо, жакты деген лайк кнопкасын баса кетиңиздер жана достор менен поделиться кылып бөлүшө кетебиз. Машина жакшы соолук жана кочкорлор чыгарып турабыз. Биздин каналды калтырбай көрүп туруңуздар, достор менен поделиться кылып болушунча бөлүшөбүз. Соолук издеген досторго дагы жөнөтүп коебуз. Баалары өтө жакшы, мындай соолуктар чамда чам кездешет.